бизде өтө коомду чуулган кылган чоң иштер, коррупциялык чоң иштер ачылып кетти. Бул биринчиси тесттин айланасындагы жебүүчүлөр. Бул эми дүйнөгө таң калыштуу баягы окуялар жаратты. Эми бир актиштин баасы $600 дегенчи. Анан мындай чуулгандуу окуя болгондо эгерде биз кайсы бир деңгээлде укуктук мамлекеттерден же болбочу болсо мындай бир өзү өнүккөн мамлекеттер, күчтүү мамлекеттерден үлгү алып карасак, анда көп адамдар өздөрү отставкага кетишет, ушундай окуя болгондугу үчүн. Анан тергөө органдары же болбосо укук коргоо органдары ошол эле замат көптөгөн адамдарды камакка алып, анан биринчи кезекте ушул жебүүчүлөрдү акчасын төктүрө башташат да. Бизде эмнегедир бул же буга чейин мындай чоң окуялар болгондуктанбы, биздин укук коргоо органдарында тажрыйба болгондуктанбы, же эмнегедир шалаак иштеп атышабы, тез окуясы чыгып бир аттыш $600 экендигине бир ай бою эл чуулдагандан кийин араңдан зорго козголуп, кыймылдап барып, анан бир нече адамдар камалып, бүгүнкү күнгө чейин бирок ошол камалган адамдардын ичинен баланча каражат кайра мамлекетке төгүлдү деген маалымат түшө элек. Андан көп өтпөй эле мына тарых музейиндеги окуя чыгып калды. Өзүнөн өзү күтүүсүз чыкты бу да. Булардын баардыгы эң башкы белгилеп айтып кете турган нерсе, булардын бирин дагы укук коргоо органдары же болбочу болсо ошондой коррупцияга жол бербей турган, коррупцияны изилдеп таба турган органдар тарабынан эмес, коомчулук тарабынан чыгат. Булардын баардыгы коомчулук тарабынан же болбочу болсо ушул күтүүсүздөн, мындай айтканда Кудайдын жардамы менен чыгып калып атат да. Болбосо бүгүнкү күнгө чейин мен кулагым уга элек, же болбосо эч жерден окуй элекмин. Биздин УКМКнын жанагы атайын коррупция менен иштей турган кызматкерлери, же болбочу болсо финансылык полиция дегенибиз бар, ошолор же болбочу болсо дагы башка бир ушул коррупция менен күрөшкөн тармактар момундай чоң ишти табышып, анан момундай чоң ишти ачышты. Мына биз ачтык. Көрдүңөрбү, момунтип мамлекеттин кызыкчылыгын каршы келген иштер жүрүп атат деген угу элек. Эң жаманы ушул болуп атат да биздечи.